Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 18 март 2025 жыл. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Видеого лайктан тырс тырс уруп басып көрүңүздөр. Доллар түштү аябай эле. Рубль кандай, анда чогуу көрмөкчүбүз, туугандар, кеттик. Бишкек шаары, Моссоветтебиз. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкалар көргөзүп беребиз. Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 85 сом 70 тыйын, мынакей түшкөнүн көрдүңүздөрбү? Евро 94 сом 30 тыйын, рубль 1,025, сатуу 1,040. Рубль алынышы бир аз ылдыйлап калыптыр, туугандар. Кандай болбосун, биз көргөзүп бере беребиз кечкисин. Манистримди көрүп алыңыздар: доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом ровно, рубль 1,026, сатуу 1,040, фунт 110 сом, юань 12 сом, лира 2 сом 45 тыйын, казак теңгеси 0,1225. Туугандар, Айкүр акча алмаштыруу жайында рубль өзгөрдү жаңы, мен жетишпей калдым тартканга. 1,03, 1,030, мына ушундай болду. Доллар 85 сом 70 тыйын, евро 94 сом. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1030 сом кечкисин, 1000 рубль сатып алсаңыз, 1045 сом болот. Калган обменкаларда 1,028тен болуп турат, 26дан. Мынакей Гранд Кешти көргөзүп коеюн. Бул жерде байкебиз чыгып калса, бул дагы көтөрөт. Мына доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 1,026, евро 93 сом 90 тыйын, евро дагы түшкөндөй. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комменттер ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, эртең дагы буюрса көргөзүп беребиз. Бизди колдоп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз.